Көрген жайынан Тоолук кеніне чейинки жол 200 чакырымды түзөт. Адатта мындай аралыкты 3 саатка жетпеген убакытта өтсө болот. Бирок асказоолор, бийик ашуулар, кууш капчыгайлар, агым күч шараккан суулардан улам Тоголокко 6-7 саатта араң жетесиң. Ал эми Бишкек шаарынан берки жолдун узактыгы 12-13 саатты чамалап барат. Тоголок жаңгарт алтын кендерин советтик геологдор өткөн кылымда 1978 жылы Кумтөр алтын кени менен бир убакытта ачышкан. Кумтөрдөгү алтындын кору көбүрөөк болгондуктан бул кен экинчи планга, кийинки мезгилге калтырылган. Арадан дээрлик 45 жыл өткөн соң 2023 жылы күз айларында бул жерде кайрадан кыймыл башталды. Кыргызстан биринчи жолу өз күчү, өз аракети менен жаңа кендерди өздөштүрүүгө киришти. Бүгүнкү геологоразведканын жумуштарынын кандай пландар бар? Бүгүн бул жаңгарт башы участок маршрут бар, анан ачык Таштайда канал бар. Эки группа менен чыгабыз буюрса. Маршрутта могу 7-чи рудный точкадан нары кетесиңер, э? Ооба, план боюнча. Так, канал боюнча Ылдыйкы, Врестти да опробование кылып, и канал нужно продолжить. Анығында ушул жапчаш жигиттер Кыргызстандын Тоо кен тармагына ис салып, жаңы өндүрүштүн пайдалануун түптөшүүдө. Аңчылар менен адашкан малчылардан башка адам буту баспаган цивилизациядан жүздөгөн чакырым алыс жайгашкан дал ушул улуу тоолорго алар күлгүндөй жаштыгын арнашууда. Кенге чейин дээрлик жарым суткадан ашык жол жүрүп келгенине карабай, геологдор эртеси таң атаары менен ишин башташат. Эртең мененки жыйналыштан кийин сөзсүз медициналык кароодон өтүшөт. Врач Шабдан Кемелов күн сайын ар бир кызматкерди кылдаттык менен текшерет. Ал ден соолук маселесинде көңүл коштукка эч качан жол бербейт. Нурбек, сен анда мондайынан барат экенсиң, бул ачык Таштайга боякта жол бар. Меники болсо речка менен өтүп бояк тушка барат экен. Сөз түшүнүктүү. Бүгүн иш көп. Жаңгарт аягындагы чалгындоо иштерин өз убагында аткаруу зарыл. Улук геолог Рысбек Жолочиев баштаган топ жаңгарт башы деп аталган тилкеде маршруттук изилдөө жумуштары менен алек болушат. Алар белгиленген багыт боюнча тоо боорун жөө кыдырып, тоо тектерин, минералдардын үлгүлөрүн изилдеп чогултушат. Аттың менен, Так, азыр биз боякка келдик. Бояктан келип туруп, о сайдын оозуна киребиз. Сайдын оозунан кирип, Суу менен бе? ооба, суудан сай менен кирип өйдө чыгабыз,
Көпчүлүк үчүн жерде жайнап жаткан жөн эле таштар геологдор үчүн абдан чоң мааниге ээ. Таптык го дейм. Мүшөк кайсында болот? Ар биринин өңүтүсү, формасы, түзүлүшү аркылуу алар алтын катылган сырдын түйүнүн чечүүгө аракет кылышат. Баалуу табылгага туш болушса, жаш баладай кубанышат. Жолу болбой калган күндөрү кабактарында кар жаап, түнөрүп калышат. Буюрса бул ирет иш оңонон чыкты окшойт. Ушунда могу жерден канча метр кылып алабыз? 3 метр эле да? Ооба, бояктан азыр 3 метрлик Мындайынан кетип атат да? элтип алабыз. Ооба. Мындайынан, э? Жок, структура аз өзү моундай жатат. Көрдүңөрбү? Мындай жатат? Ооба. Мондайынан тетиги өйдө карай асканын көздөй кетип атат. Азыр пробаны мондайынан аласыңар. 3 метрлик бир элтип аласыңар. 3 килограмм, э? Анан бул көнөрүп, пародо өзү өзгөрүп атат. Ооба. Каралжың болуп кетип атат. Ушундан да бир проба алып койсоңар, 2 проба. 2 проба. Экинчи топ жердин үстүнкү катмарын алып, гендин таралышын, калыңдыгын жана сапатын аныктап, лабораториялык анализдер үчүн сапаттуу жана таза үлгүлөрдү чогултушат. Бул иштер канаваларды же арыктарды ачуу деп аталат. Негизи чалгындоо иштеринде ар бир пробанын өз максаты бар, анан кандай ишке, кандай анализге апарылат. Азыр ушу расчистканын канавалардын пробалары бороздовый проба деп айтылат. Ушу биздин рудный зоналардан ушу бороздовый пробалардан 14 килограммдан алабыз. Зубила менен чаап, болгарка менен кезип. Ушу бир канавада кээде 30-20 проба болуп калат 14 килограммдан. Анан балдар менен чогулуп алып, ылдый машинага ташыйсыз ошо пробаларды. Элестете бериңиз. Тоонун башынан кол менен терең чуңкурларды казып, ал жактан алынган мүшөк ген үлгүлөрүн жоонго артып алып, аскалуу бийик тоолордун башынан ылдый түшүү үчүн эмне деген жүрөк, эмне деген күч керек? Маяктан абайлабасаң таштар бош экен. Геологдор белгилеп кеткен ген үлгүлөрүн картага түшүрүп, бургулоочу скважиналардын так координаттарын жана тереңдиктерин өлчөп берген маркшейдер деген маанилүү адис бар. Бул милдетти Азамат Шаршыбаев аткарат. Ал тоголок жаңгар долбоору башталган эң алгачкы күндөн бери иштеп келет. 2 жыл ичинде анын бул жерде чыкпаган чокусу, баспаган тоосу, багынтпаган ашуусу, кечпеген суусу деле калган жок. Ушу жердин полный топосъемкасын кылдык 2 жылдын ичинде. Маршрутский көп жумуштар жасалды. Маршрутский топа основа түзүлдү. Ушул жерде жол салынган жолдор, подрядчиктердин бүт объемдорун биз санап, ошолорду эсептедик. Кумтөр Оперейтинг компани тоолук генин өздөштүрүүгө, жаңгар таянтын чалгындоого мындан туура 2 жыл мурун 2023 жылдын август айында лицензия алган. Бул аралыкта өтө көп жумуштар жасалды. Алдыда жасалчусу да көп. Жакынкы аралыкта көпүрөлөр салынып, кууш жолдор кеңейтилип, электр жарыгы тартылып, жумушчулар лагери заманбап модулдук үйлөр менен куралып, эң мыкты шарттар түзүлгөнү турат. Кумтөрдүн эми шарты менен биякта салыш, бирок неме да бардыгы өндүрүш ушундайдан башталат да, кумтөрдө эле шак эле курулган эмес. Байкелерибиз айтып калчу эле го. Башына вагончикте жатчу. Тем эле геологдор эң эле биринчи келишет да. Геологдор изилдейт. Анан Кудайым буйрса бияктыкы деле келечеги жакшы. Экинчи кумтөр болот, Кудайым буйрса. Ошого аракеттенип изилдөөлөрдү жүргүзүп. Жаңы техникалар алынууда. Заманбап алтын ылгуучу фабриканын курулушу боюнча да даярдык иштери кызуу жүрүүдө.
жолу татаал, шарты катаал, мындай тоо таштын арасында кызматкерлер бир атанын балдарындай ынтымакта эмгектенип, бири-бирине өйдөдө өбөк, ылдыйда жөрөк болуп келишет. Анткени алар табияттын татаал шарттарында кенттин келечеги үчүн бирге күрөшүп, баардык кыйынчылыктарды бирге жеңип, эчак эле бир үй бүлөдө болуп калышкан. Ошентип күндөр күнгө, түндөр түнгө алмашып, 15 күндүк вактанын сапары карады. Тоголок жаңгарттын жалындуу жаштары сүйүктүү ата-энесине, жубайына, балдарына болгон жүрөк толо сагыныч менен үйүнө, туулган жерине жөнөп кетишти. Убайың тартып алыска, унутуп бардык нерсени, сарору болуп ансызда, сагындым туулган жери сени, сарору болуп ансызда. Сагындым туулган жер сени. Канатым болсоң азыр мен, калкылдап учуп кетсем ден, алдайган сары талаңа, карлыгач болуп кетсем ден.